Тоодой топтолгон таштандылар бир жолу колдонула турган желим буюмдардын түрү. Көбүнчө желим баштыктар, клёнкалар. Алар атайын жабдыктын жардамында кайра иштетүүнүн биринчи баскычынан өткөрүлүп жатат. Кайра иштетүүгө келген клёнка, желим баштыктар дүкөндөрдө, базарларда, кийим кече менен кошо берилген, сатылган баштыктардан колдонулуп ташталган желим буюмдар. Аны жергиликтүү тургундар чогултуп келип, килосун 25 сомдон сатып кетишет. Топтолгон таштанды желим баштыктар конвейер ыкмасында биринен экинчисине өтүп кайра иштетилип, пластикалык сырья өндүрүлөт. Жумушту ондон ашуун кызматкер жайгарат. Айтымдарында жумуш жеңил, эмгек акы жогору. Жумуш жакшы бизде, жакшы. Эми кыйын эмес. Бизде сонун. Анчада келесиңер, анча ачышмок. Саат 9'dan 6'ga чейин кышта. Жазы болсо 8'den 8'ге чейин. Азыр бир жумада бир дем алабыз. Неме күнү? Жума күнү да дем алабыз. Ошо иш. Учурда ишкана күнүнө 500 килого чейин бир жолу колдонулуучу желим баштыктарды кайра иштетип, өндүрүлгөн сырьёдон көлөмүнө жараша 400-500 метрге чейин пластик түтүктөрдүн түрүн чыгарат. Күн жылып, айыл чарба жумуштары башталса, өндүрүштүн көлөмү мындан да көбөйөт. Ал эми өндүрүлгөн продукциялар ички базарларга сатылат. İşlep çıkarış. Biz bu işkananı bu yıl kengetli işlete başladık. Başında hükümetten karajat çağına koldo oldu. Cengildetilgen nasiye aldık. Buyursa jakşı, cumuş yolu tüşüp kaldı. Azır sezonu çürüme, sosyal sebepten kün sayın orta esetmenin 500 metrge çeyin plastik tütüktördü çıkarıp çatağız. Kün jılısa dağı cumuş küçöyt, kölüm göğüyet. Anda cumuşçuların sana da göğüyüp, dağı cumuş orundar tüzülüp kalar. Alemi öndürüp çatkan tavarlar özünüzün içki bazar gale çıkart. Kartarlarımız var. Alar kağlağan kölümde buyurtma verse, biz o şova karata çıkarıp beriz. Карасууда бул сыяктуу өндүрүш ишканалар 2020 жылы 6'dan ашуун ачылган. Алар сары ташты кайра иштетүү, айыл чарба продукцияларын өндүрүү багытындагы ишканалар ачылып, 50 ашуун жумуш орундар түзүлгөн. Мындан сырткары бир катар социалдык объектилердин жаңыдан курулушу жүрсө, айрым эскилери толук оңдоп түзөөдөн өтүп бүткөн. Анын негизинде 2020 жылы районго 1 миллиард сомго жакын инвестиция тартылган. Анын 800 миллион сомдон ашыгы ички, 100 миллион сомдон ашыгы сырткы инвестиция болгон. Инвестиция негизинен бардык тармактарда тартылды. Былтыркы жылы өзү 2020 жылда президент жарлыгы менен аймактарды өнүктүрүү, санарып тештирүү жана балдар колдоо жылы деп белгиленгенден биз ошо өнөр жай тармагын өнүктүрүү, социалдык жактан дагы өнүктүрүүлөрдү, мына социалдык объектилерди куруу жагына аябай көп көңүл бурулду. Бул ошо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдар ушул сырткы инвесторлор менен эл аралык уюмдар менен иштегенге өздөрү кызыктар болуп, ошо долбоорлорду жазып, аларды ишке ашыруу боюнча мындай иш жакшы деңгээлге коюлду десек болот. Учурда Карасуу районунда жалпы 84 өндүрүш ишкана бар. Алардын 70'ке жакыны туруктуу, толук кубаттуулукта иш алып барат. Жергиликтүү бийлик ички инвесторлор менен тыгыз иш алып барып, аймактагы табигый сырьёлорду жеринде кайра иштетип, өндүрүлгөн продукцияны товар түрүндө сыртка кымбат сатуу негизги багыт катары каралган. Анын жыйынтыгында райондун казынасы кампайып, аймактын инфраструктурасын жакшыртууга өбөлгө болууда. Мырзажигит Маматкерим уулу, Бекжан Рыспай уулу, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.